Кыскача конкурс жарыялайын. Мен номер айтам, ошол номерге ким биринчилерден болуп чалган болсо, 200 сом акчалай сыйлык беребиз. «Ким шамдагай» деген конкурс, туугандар. Араңыздарда менин номеримди билген инсандар бар, ошондуктан мен азыр телефонду полётко койдум. Номерди айтып бүткөндөн кийин полёттон чыгарам. Анда 200 бирдикти утам дегендер болсо, баарыбыз телефондорду алабыз. Келиңиздер, телефондорду алабыз, номердин кодун теребиз: 0220. Кайталайм: 0220 коду менен Билайн компаниясынын сим картасы болот. 0220 коду менен, жетишпегендер жетишип калыңыздар, а. 0220 коду менен, алгачкы эки цифрасы 55, 0220 коду менен 55, кийинки эки цифрасы, 0220 коду менен 55, кийинки эки цифрасы 56. Жетишип калдыңыздар, а. 0220 коду менен 55, 56. Дагы бир ирет кайталап, анан акыркы цифрасын айтам: 0220 коду менен 55, 56, 56 номерине биринчилерден болуп чалган инсанга 200 сом акчалай сыйлык. Полёттон чыгардым. Чөкпөй жанып тур. Алгачкы звонок келип атат. 0700, музыканы өчүрүп турсаңыз. 0755 коду менен 76, 76, 74. Кимдин номери? Келиңиз. Дайым сарыгып сагынып. Бул сизге, тоюбуздагы эң шамдагай инсан десек болот. Орун алыңыз. Күндө кеч, күндө Рахмат. кеч телефон чалып. Ал эми калганыңыздарда номер калды да, сохранить этип алыңыздар. Той болсо чалып коюңуздар, тамада деп.